Саламатсыздарбы, мекендештер! КТРК Спорт каналы кайрадан назарыңыздарды Бишкек шаарындагы мына ат спорту боюнча мектепте, мына ушул аймакта конкур боюнча дүйнө кубогу жана ошондой эле Борбор Азиянын чындыгында ушул лигасы, андагы оюнчулар, жалпы катышуучулар мурдагы КМШ өлкөлөрүнүн, азыркы КМШ өлкөлөрүнүн, Азия регионундагылар катышып жаткан кубок. Азыр мына бул конкур боюнча экинчи тур жана андагы мына эки фазадан турган беттеш башталды. Алгачкы катышуучу бул Александр Тишков, казакстандык, старт алып, мына эки тоскоолдукту жеңип өттү. Андан ары азыр мына төртүнчү тоскоолдук, дал ушул жерден катачылыкка жол берди. Албетте, бул төрт упай айыпка жыгылат. Бул Александр Тишков, минген аты Ови Ван, тал эми 2003-жылы туулган ат. Мына өтө жакшы бара жатты эле, бирок төртүнчү тоскоолдукта гана катачылыкка жол берген. Ал учурда Только те всадники, которые преодолевают первую фазу без штрафных очков и в норму времени, имеют право продолжить Бул жерде выступление во второй. Александр Тишков. убакытка карап, мына ушул биринчи Александр Тишков беттешин соңуна чыгарды. Азыр кезектеги атаандаштар, кезектеги катышуучу тагыраагы Ринат Галимов, бул кыргызстандык, үчүнчү орунду алган да биринчи турда. Андыктан бул биздин мекендешибиздин, катышуучунун азыр ийгиликтүү катышуусуна, албетте, тилектешпиз. 2015 году. Старт баштала турган учур келди. Азыр мына ушул аянтты дээрлик жарым бөлүгүн айланып келгенден кийин, ушул желек желбиреп турган жерден анын алгачкы аракети башталат. Ийгиликтүү мына бул жерде старт башталганда эле кош тоскоолдуктан аттап өткөнгө аргасыз. Андан кийинкиси мына ушул калитка деп аталат. Анда тоскоолдуктун астында атайын кичинекей бир дарбаза орнотулган. Мына ошол бир топ аттарга кыйынчылык жаратат мындай ориентир алганга. Ошондуктан азыр азамат өтө жакшы, так таамай, ал учурда мына биринчи гид аягына чыкты. Демек, экинчи айлампада, албетте, башка тоскоолдуктардан өтүшү керек жана финишке бул жерде жетип келе турган учурга дагы бир аз убакыт бар. Азамат өтө так, биринчи турга караганда дагы азыр экинчи бөлүктө өтө сапаттуу оюнду жүргүзүүдө. Мына канавадан өттү, бул жерде суу бар, андан дагы секирип, ийгиликтүү өтө алгандан кийин эми эң акыркы аяктоочу фазага келип калдык жана мына финишке жете турган эң акыркы аракет. Азамат өтө жакшы. Ну вот сейчас он имеет право отправиться уже ко второму гиту, поскольку первый свой гит он провел без одной ошибки. Это значит, что он уже может готовиться к второй стадии своего забега. Ну а третий спортсмен, уже третья спортсменка, которая будет сейчас участвовать, это спортсменка, приезжая из России, Гиз Ольга. И ее лошадь зовут Мишель. Гостья из России Ольга Гис. Ну и ждем, пока Next to go from вот уже все начнется, и мы слышим гонг, прозвеневший в исполнении колокола. И уже ждем, пока Ольга отправится на стартовую прямую. Знаете, что я заметил? Вот на второй стадии здесь уже намного больше таких барьеров, таких моментов, которые называются калитки. Почему-то отказывается сейчас лошадь прыгать. Это на самом деле очень плохой знак, поскольку если уж лошадь отказывается прыгать через такой барьер, как старт, то это уже большая проблема. Все, ее можно уже исключить. Мы слышим три звонка в исполнении колокола. Это значит, что исключают спортсменку. Ждем уже следующего участника забега. Это Алимджанов Хуршид из Узбекистана. Кстати, тоже показал очень хороший результат во время первого забега. Уже он указал Лидер был. Да, был одним из лидеров. Он уже указал судьям то, что готов, и уже сейчас отправится на стартовую прямую и ждем, пока он уже, наверное, обойдет самый первый стартовый барьер. Это называется калитка. Вот уже вроде бы он подходит. Все уверенно, никаких касаний. Первая калитка пройдена спокойно. Вот он уже поджидает вторая калитка. Вторую тоже проходит очень спокойно. Направляется сейчас уже Алимджанов Хуршид за третьей калиткой. Третью тоже обходит спокойно. Ну а здесь обходит ли он сейчас Чухонец? Обходит он Чухонец, также обходит он оксер. Отправляется сейчас за пятым барьером. Это тоже очередная калитка. Для многих коней это большая проблема. Оксер тоже пройден абсолютно спокойно. Вот и шлагбаум. Кстати, здесь тоже многие спортсмены сами путаются. Ну и нет, тем не менее, все нормально. Опять же, острый угол через забор пройдет ли спокойно? Спокойно проходит сейчас Хуршид и его лошадь по имени Кордон Блю. Ну и вот уже чуть-чуть остается до финиша. Но, конечно, сейчас нужно еще и пройти канаву. Канава тоже спокойно пройдена. Ну и в направлении финиша сейчас уже скоро отправится спортсмен. Очередной прыжок, никаких проблем. Это все говорит о том, что ко второму гиду, возможно, остается Хуршиду все меньше и меньше. Поздравляем, конечно же, пройден первый гит абсолютно спокойно. Напомним то, что ко второму гиту допускаются спортсмены только те, кто ни одну ошибку не допустил. Уже, конечно, поджидаем мы пятую участницу этого забега. Это Сибулия Евгения из Казахстана. И вот ее лошадь мне больше всего запомнилась, поскольку кличка у этой лошади Партизан. Партизаны, наверное, будем ждать, пока этот партизан покажет себя по-настоящему, по-партизански, наверное, пройдет все барьеры по-партизански. Евгения Цибуля, Казахстан. Евгения Цибуля, Казахстан, еще раз напомним, представительница такого города, как Кустанай. Young rider Евгения Цибуля, horse Партизан. Все, ждем. Ждем, пока Евгения направится на стартовую прямую. И, наверное, мы уже будем следить за зрелищными прыжками этого самого партизана. Я вот еще раз повторюсь, то, что как старт начнешь, так финиш и закончишь. Хорошо проделан старт. Калитка первая пройдена спокойно, вторая калитка тоже пройдена очень даже хорошо. Поджидает третья коварная калитка, поскольку после разгона многие лошади, говорю же вам, третья калитка очень опасная. Чухонец пройден, оксер пройден. Вы сами главное, смотрите, самые простые, даже вроде бы оксеры, да, выглядят очень по-страшному, очень сложно, но они проходят их спокойно. Но вот проблема у многих лошадей, у многих всадников, это проблемы, вот смотрите, шлагбаум тоже пройден очень даже неплохо. Да, все-таки ко второй фазе Цибулю Евгению не допускают, поскольку ошибка была допущена этой спортсменкой. На старт приглашается третий призер первого конкура нашего турнира. Он из Кыргызстана. Это Камил Сабитов. Мына Камил Сабитов, бул дагы кыргызстандык кезектеги катышуучу. Кунтендро, мына ушундай тылсымчыдай болгон бул Камил Сабитовдун аты, бирок бул ат өтө жакшы оюнду мына биринчи турда көрсөттү. Ал сиздердин назарыңыздарда, мына өтө сулуу ат, мына ушул байгелүү орунга биринчи турда ээ болгон. Азыр мына ушул Кыргызстанда өтүп жаткан, бул Кыргызстан эгемендүүлүк алгандан бери Борбордук Азия лигасы уюштурулган болсо, ага КМШнын Азия регионундагы өлкөлөр кирип жана 1998-жылы эл аралык федерация жана Азия федерациясы кабыл алган. Ошондуктан бул беттеште катышуучулар кандайдыр бир ийгиликтүүлүгүнө карап упайларга ээ болуп, эл аралык даражадагы мелдештерге катышканга жолдомо алат. Мына алгачкы аракет Камил Сабитовдун жана Кунтендронун аткаруусунда өтө ийгиликтүү болду жана үчүнчү тоскоолдук, бул дагы эч кандай кыйынчылыксыз. Дал ушул төртүнчү бир топ кыйын, анткени катары менен эки тоскоолдук болчу. Анын экинчисине даярдануу үчүн биринчиден жакшы өтүшү керек, бирок ошону көбүрөөк ойлоп койгон сыяктуу. Андыктан бир мына төрт упайлык катачылыкка жол берди. Андан ары бул жерде. Шлагбаум деп аталган ушул кыйшык тоскоолдуктан өтүүдө бул оюнчу дагы мына ушул жерден оюндан четтетилди. Мына ушул Дүйнө кубогунун этабында негизинде Борбор Азия лигасы өткөрүлүп келсе, ушул эл аралык бир топ катышуучулар дайыма келип катышат жана анда жеңүүчү болгондор ушундай эл аралык даражадагы оюндарга катышканга мүмкүнчүлүк алып, өздөрүнүн рейтингин да көтөргөнгө шарттар түзүлөт. Ушундай Кыргызстан эгемендүү болгондон бери бир топ бул тараптан мына жакшы алга жылуулар болгон. Азыр болсо мына Абдышөкүр Сабиржанов биринчи тоскоолдуктан мына баштады. Бул жерден мына ушундай беттеш башталган эле, бирок Абдышүкүр Сабиржанов, өзбекстандык, бул Ремтекер кийген аты, экинчи тоскоолдуктан Ремтекер ушундай баш тартты секирип өтүүдөн. Эми экинчи аракет жана экинчи аракетте ийгиликтүү, бирок эми байгелүү орундарга салышканга бир аз тоскоолдуктар жаралды, себеби ушундай экинчи аракет менен гана экинчи тоскоолдукту жеңип өткөндөн кийин бул жөн гана жолдун болбой калышы десек болот, анткени Ремтекер жана бул Абдышүкүр Сабиржанов өтө тажрыйбалуу, 10 жаштагы ат. Азыр мына алтынчы тоскоолдук артта калды. Ал учурда кайрадан мына бул жерде, демек, бул оюнчу дагы, Абдышүкүр Сабиржанов дагы четтетилди. Жетинчи тоскоолдуктан, тоскоолдукка келген учурда ал оюндан четтетилип калды. Бир нече оюнчу ушундай көрүнүштөргө ээ болду. Азыр болсо мына Екатерина Гурова, бул Казакстандын өкүлү, минген аты Приват, 2007-жылы туулган, 9 жашар ат менен Екатерина ийгиликтүү, өтө ишенимдүү, бир топ мына резерв менен бул тоскоолдукту жеңип өтө алды, өтө жеңил бара жатат. Үчүнчү тоскоолдук ага эч кандай катачылык келтирбеш керек эле, арткы туягы бир аз тийип кетти. Ошентсе дагы катары менен болгон тоскоолдукта эми Екатерина Гурованын минген аты Приват баш тарткан жана төртүнчү тоскоолдукта мына экинчи аракет менен келип, бул ирет дагы ийгиликтүү боло алган жок. Үч жолу гонг жаңыргандан кийин Екатерина Гурова дагы оюндан четтетилип калды. Мындай көрсөткүчтөр, албетте, биринчи турда такыр болгон эмес болчу. Ал жерде болгону атынан түшүп алып, бир нече катышуучулар оюндан четтетилген. Андыктан мына экинчи бөлүктө, демек, бул бир топ ушул тоскоолдуктардын жайгашуусу оор, татаалыраак, ошондуктан мындай аракеттерди толук ишке ашырууда ушундай кыйынчылыктар келип чыгууда. Знаете, если честно, такое чувство, как будто во втором гите будут участвовать только Галимов Ринат и Алимджанов Хуршид. Ну что ж, надеемся на Турсунова Равиля, гостя из Казахстана. С лошадью Посол. Ой, как плохо сейчас он проходит старт. На самом деле, как говорится, как начнешь старт, так и закончишь финиш. Как я уже говорил, так и есть. Ошибка уже допущена. Это значит, что ко второму гиту его по-любому не допустят. Ну, направляется он сейчас для того, чтобы обойти чухонец. Вот все, по-любому он уже не допущен ко второму гиту. Как я уже говорил, такое чувство, как будто во втором гите будут участвовать только Алимджанов Хуршид и Галимов Ринат. Слишком все плохо было пройдено Турсуновым Равилем. Если честно, я даже довольно сильно удивлен, поскольку на первой стадии он показал себя очень даже неплохо. Я запомнил его лошадь из-за того, что зовут его Посол. Посол из Казахстана у нас в Бишкеке здесь показывает не очень хорошо. Но вроде бы гостей приняли бы мы очень даже неплохо. Но в любом случае ждем уже следующего соперника наших соотечественников. Это Алиев Латиф. Я думаю, Эрки, ты тоже его помнишь. Это один из самых первых участников первой стадии. Показал он себя очень также неплохо. Но вот смотрите, сразу же чувствуется, что вторая стадия намного сложнее первой. Это расположение многих препятствий, многих барьеров. Это говорит о том, что все-таки вторая стадия очень сильно отличается от первой. Вроде бы кажется все то же самое, но видите, намного больше вот этих именно препятствий, как калитка. Она очень неудобная. Вроде бы кажется, что она одна, но их уже несколько, и это все довольно сильно пугает. Ну и направляется сейчас уже Алиев Латиф в сторону стартовой прямой. Вот уже все началось. Первый прыжок, и сразу же коснулся. Я еще раз повторюсь, как начинает старт, так и заканчивает финиш. Нет, все-таки не коснулся он калитки. Дальше уже направляется в сторону третьего барьера. Третий барьер у нас тоже является калиткой. Обход есть неплохой. Напомним то, что коня зовут Куберлина. Вот, все-таки оказывается правда, то, что как старт начнешь, так и закончишь финиш. Все-таки правдивое выражение, поэтому нужно все делать идеально. И заметьте, что во второй стадии намного важнее пройти не на скорость, не на время. Плохо, плохо, очень плохо. Все, во втором гите мы Алиева Латифа не увидим. Это уже 10-й спортсмен, которого мы увидели во второй стадии. Но прошли, опять же, дальше. Ко второму гиту только два спортсмена. Ждем, пока кто-либо из нашей страны пройдет. Естественно, да, все мы все-таки болеем за наших, но тем не менее хочется видеть все-таки большое количество во втором гите, чтобы было больше соревнований. И сейчас уже подходит к рубежу старта Назаров Гайрат, представитель Узбекистана. И вот здесь, что мне нравится, это кличка его коня Куатро Джуниор, как мы до этого с Эркином обсуждали, полный привод. Полный привод, очень надеюсь, что полный привод Куатро Джуниору поможет. И все, следим, наверное, уже за действиями именно этого спортсмена. Не спеша, не спеша. Вот это мне на самом деле нравится, то, что настраивает Гайрат своего коня на то, чтобы он показывал, наверное, хороший результат. Опять же, вот направляется на стартовую прямую. Напомню, что самая первая финишная, самая первая стартовая стадия, которую нужно обойти, это калитка, совмещенная с оксером. Поэтому очень трудно начинать очень хорошо старт. Опять же, есть, знаете, малейшее касание. Вторая стадия — это, опять же, калитка. Третья тоже калитка. Ее тоже обходить очень трудно, поскольку это находится не под самым удобным углом. Вот сейчас будет чухонец, и сразу же будет оксер. Обходит оксер спокойно, с очень большим резервом расстояния до барьера. Вот очередная калитка. Калитку тоже спокойно проходит у нас сейчас Гайрат. Оксер тоже пройден очень спокойно. Сейчас нужно обойти шлагбаум, потом развернуться и обойти препятствие под названием забор. Кстати, из-за того, что угол расположен очень острый, 90 градусов, его тоже, в принципе, обходит Гайрат без больших проблем для себя. Очередной оксер сейчас Гайрат нам показал, хорошо пройдя, но вот сейчас канава. Канаву нужно обойти. Канаву тоже сейчас Назаров Гайрат на своем полноприводном Куатро Джуниоре обходит. Очередной оксер тоже пройден. И еще один чухонец был пройден. И поджидаем сейчас, пока пройдет калитку. И все. Стоит аплодисментов. Наконец-то мы увидели третьего спортсмена, которого мы увидим при проходе второго гита. Ну и сейчас мы уже увидим 12-ю спортсменку. Это Шипова Валерия. Вот сейчас уже Назаров Гайрат уйдет для того, чтобы присоединиться к Алимджанову Хуршиду и к Галимову Ренату. И сейчас на старт приглашается спортсменка из России Валерия Шипова. Да, спортсменка из России Валерия Шипова. Next rider comes from Russia. Ну и ждем, пока Шипова Валерия сейчас уже появится здесь уже на поле. Ну, побыстрее бы это все случилось. Какой у нее прекрасный конь. И Шипова Валерия, представительница России. Ее лошадь зовут Елуна. Россия. Вот так вот, Россия, да, Елуна. Все. Гонг мы слышим, а это значит, что уже пора направляться на стартовую прямую. И напомню, что, кстати, самые чаще всего ошибаются именно на старте, поскольку калитка воссоединена с оксером, и поэтому-то и обойти очень трудно. Ну что ж, спокойно обходит сейчас калитку оксер спокойно, и дальше тоже пройдено без проблем. Калитка поджидает уже третья, калитку третью обходит сейчас Валерия. Там поджидает чухонец, оксер. Спокойно, спокойно сейчас Валерия показывает себя без лишних трат нервов. Все хладнокровно. Калитка очередная. И вот уже оксер тоже пройден без проблем. Вот и поджидает шлагбаум. Все неплохо, но сейчас еще и нужно показать себя очень хорошо на таком препятствии, как забор. Но вроде бы сегодня на заборе никто не ошибался. Возможно, это связано с тем, что высота не самая высокая. Оксер тоже пройден. Дальше нас поджидает канава. Вот это вот то место, где многие спортсмены ошибаются. И канаву как сейчас пройдут, проходят тоже без проблем. Ну и, конечно же, здесь нужно обойти последние два препятствия. Это оксер тоже пройдем без проблем, и все. Вот уже остается остальное, что называется финишная прямая. Ну что ж, Валерию мы тоже поздравляем с тем, что ее допускает ко второму гиту. Напомним то, что здесь результат считается только по второму гиту, и вручаются призовые места только, опять же, тогда, когда показывают хороший результат во время второго гита. Асет Толкунбеков, коррида. Асет Толкунбеков коррида менен мына аянттын ичине кирди. Бул дагы казакстандык, 2009-жылы туулган, демек, азыркы учурда 7 жашта. Дал ушул аттагы, албетте, жакшы аралыкты кесип өтө турган болсо, экинчи фазага уруксат берилет. Ал үчүн алгачкы тоскоолдуктан ийгиликтүү өтүп башташ керек. Мына стартка жакындап келди. Коррида өтө ийгиликтүү. Коррида деген бул, албетте, испан сөзү. Аларда дал ушул спорттун коррида деген сөз аркылуу коюлган өздөрүнүн спорттун түрү бар. Азыр болсо мына үчүнчү тоскоолдук артта калды, төртүнчүсү бир топ кыйыныраак, анткени секиргенден кийин ошол замат кийинки тоскоолдуктан өтүш керек эле. Бирок бул кош тосмонун биринчисинен бир таягын түшүрүп кеткенге аргасыз болду жана андан кийинки көрсөткүчтөр жакшы баратат. Бирок бул дагы өзүнүн талантын аягына чыгарды, анткени аягына чыгарганга чейин токтотулду, себеби ушундай таза ыкманы аткара албагандыктан. Бул жерде эми Асет Толкунбеков артта калды. Эми Руслан Ниязов Атам менен аянтка чыкты. Руслан Ниязов, казакстандык, Атам. Атамдын жашы бул жерде эсептеп көрсөк, 10-17 жашта. Өтө тажрыйбалуу ат демек жана ээси мына ушул жерден минген атынын тажрыйбасын өтө жакшы колдонушу керек. Биринчи аракет ийгиликтүү болду, андан ары экинчиси, мына ушул экинчисинде турган кандайдыр бир мындай решетка сыяктуу, ошолор кадимкидей аттын мындай ыңгайлуу секирүүсүнө тоскоолдук жаратат. Азыр катары менен эки тосмо болсо, андан ийгиликтүү өтө алды. Эми уламдан улам тапшырмалар ооруп барат. Дагы бир калитка, ал ийгиликтүү. Алтынчы кош тосмодон өткөндөн кийин мына ушундай кыйшык тосмо. Бул бир топ оюнчуларды мына кыйынчылыкка алып келет, себеби аттар ушул жерден кайсыл жеринен секирерин так билбей, ошого ишенимдүү чечим чыгара албай калат. Жана Руслан Ниязов кийинки беттешке, кийинки фазага уруксат ала алган жок. Эми биз Ануар Досмайыловду күтөбүз. Минген аты Элинор, казакстандык, 2005-жылы туулган ат, азыр 11 жашта. Ануар Досмайылов. Анчалык көлөмдүү ат эмес, бирок мына өтө агрессивдүү ат экени көрүнүп турат. Мына ушул мүнөзүн эми иш жүзүндө кандай ашыра алат? Биринчи аракет мына ийгиликтүү болду. Андан ары мына тоскоолдугу менен тосмодон дагы өтүп, үчүнчү бөлүктөн бул жерде көп деле оор абал жок. Эң башкысы ушул төртүнчү тоскоолдуктан өтүшү керек, анткени катар менен коюлган. Ал дагы жакшы баратат, бирок бул кийинки фазага азырынча уруксат берилбейт. Мына алтынчы, эң башкысы ушул жетинчиден адашпашы керек. Жетинчи дагы жакшы өттү, азамат жакшы баратат. Эми мына дубал тосмо, ал дагы артта калды. Эми мына кыска бурулуш аркылуу келип, мына канава, бул суусу тоскоолдук, ал дагы ийгиликтүү, өтө жогорку ылдамдык менен бара жатат. Демек, мындай көрсөткүч менен азыр эгерде таза баардык тоскоолдуктарды таза өтсө деп жаткан учурда Элинор эң акыркы аракетте гана катачылыкка жол берди. Болбосо, албетте, ушул ылдамдык ага ийгилик алып келди жана ушул ылдамдык буга тоскоолдук алып келди. Аягында шашканы. Плюс-минус. Ооба, бир жагынан плюс болсо, бир жагынан чоң минус болуп калды. Андыктан эми кезектеги Талият Исламов эми аянтка чыкты. Талията Исламова мы тоже знаем. Это владелец такой замечательной лошади по имени Азалия, представитель Казахстана. И вот сейчас он уже направляется на стартовую прямую. Вот сейчас-то мы оценим его Азалию. Так, первый старт пошел, неплохо. Второе препятствие спокойно обойдет или нет, мы не знаем, но нет, сразу же нет, не успешно, к сожалению, для себя. Но сейчас самое главное еще и обойти хотя бы, дойти до шлагбаума, поскольку после первой ошибки допускается, разрешается дойти до шлагбаума. Но все, нет, нет, нет. Мы должны услышать сейчас три звонка гонга, поскольку все происходит через просто ужас, и ко второму гиту его и его Азалию не допустят по-любому. И мы уже ждем следующего участника, как бы это было трудно не признать, но тем не менее это правда, и он уже направляется, скорее всего, на выход. Но нет, все-таки не на выход, он направляется на вход, и видите, как-то что-то с ними произошло не так, и все уже сбилось. Я почему-то не слышу три звонка гонга колокольчика. Шлагбаум өтө элек. Да, шлагбаум. Все-таки, тем не менее, три или четыре раза он уже 20 штрафных очков он для себя заработал. Это просто ужасный результат. И тем более во второй стадии здесь самое главное — это не скорость, самое главное здесь не время, здесь самое главное — это пройти без ошибок. Во втором гите там уже начнется соревнование на время, там уже начнется, опять же, оцениваться скоростные качества, но здесь самое главное — показать себя точно и правильно. Но это уже Турсунов Рамиль, представитель Казахстана, очередной представитель Казахстана, владелец такой лошади по имени Господар, вот так вот, чуть не сказал господин, да, Господар. И сейчас он уже направится на стартовую прямую, ему уже разрешили. Ждем, ждем, ждем гонга, пока ему разрешат, и он уже направится. Все, слышим. Я так понял, он тоже будет опираться, скорее всего, на скорость, поскольку берет он очень большое расстояние для разгона. Делает прям такой, знаете, целый длинный круг. Да, довольно быстрая скорость для того, чтобы преодолевать такие препятствия. Видите, он берет расстояние на обширность. Это все-таки какой-то плюс, и, возможно, это позволит ему спокойно обойти самый первый стартовый барьер. Второе препятствие тоже пройдено довольно успешно. Третье препятствие под названием калитка. Вот на калитке многие ошибаются. Вот здесь тоже очень много ошибок допускают многие спортсмены. Я уже где-то насчитал 20 очков штрафа. И Рамилю сейчас нужно обойти очередную калитку. Вот и оксер тоже пройден, шлагбаум. После этого мы услышим гонг на то, чтобы спортсмен покинул этот рубеж. Штрафных очков у Рамиля. в первой фазе. Да, больше 20 очков штрафа. Это очень плохой результат для спортсмена, который дошел до второй стадии. Напомним то, что ко второму гиту допущены пока что только 4 спортсмена. Ну и встречайте нашего соотечественника. Я думаю, за него вы будете болеть очень искренне и всем сердцем, поскольку очень красивая у него лошадь белого цвета, белоснежного цвета. Владельца зовут Самудинов Денисяк, Кыргызстан. И питомца зовут Кардилио, очень красивое имя, соответствует внешности самой лошади. Ну и направляется сейчас уже Денисяк на стартовую прямую. Напомню то, что спортсмен тоже довольно молод, но все равно это не первые соревнования, на которых он участвует. Первый старт пройден очень хорошо, очень хорошо. Вот и вторая стадия, которую он должен обойти. Калитка тоже пройдена очень успешно. Ну и третий барьер, который он должен обойти, очередная калитка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, сразу все. Сразу все. Его уже исключают. Это очень плохо, очень плохо. Это говорит о том, что ко второму гиту нашего соотечественника не допустили. И нам уже нужно будет следить за Таякбаевым Нурджоном из Узбекистана. Добавляется ко времени прохождения дистанции за развал препятствия района. Ну и я думаю, судьям уже стоит остановить этот момент, остановить уже время. Сложно избежать наказания за превышение контрольного норматива времени. Обошел он. Ну и даже четвертый барьер он тоже спокойно прошел. Самудинов Денисяк. Но опять же мы разочарованы в тем, что его не допускают уже ко второму гиту. Вот уже шестой барьер тоже пройден очень спокойно. И вот заметьте, намного легче даже, оказывается, проходить оксеры, как оказалось, чем калитки. Вот вроде бы казалось, это всего лишь одно составляющее препятствие, которое нужно обойти. Ну и Таякбаев Нурджон, представитель Узбекистана, тоже выходит у нас в очень красивой манере для нашего гостя на таком замечательном коне по имени Кулхаризма, белого цвета лошадь. И напомню то, что это представитель Узбекистана. Кстати, сегодня представители Узбекистана завоевали уже одно первое место. Очень хорошо они себя показывали. И будем надеяться, что очередного спортсмена, допущенного ко второму гиту, мы уже увидим. Направляется он сейчас на стартовую прямую. Очень-очень осторожно им нужно проявлять себя перед таким барьером, как калитка. А ведь с калитки-то и все и начинается. Причем первая стартовая стадия, которую нужно обойти, это калитка, совмещенная с оксером. И сейчас мы уже оценим. Оценили-то мы тем, что очень хорошо он обошел самый первый свой барьер. Вот и второй барьер, который он тоже спокойно проходит. Третье препятствие, которое ему стоит, опять же, обойти, это калитка. Но вот здесь вот самое главное, чухонится, а потом сразу же начинается оксер. Спокойно, спокойно на самом деле себя показывает. А вот и пятое препятствие, это очередная калитка. Здесь тоже некоторые спортсмены ошибаются, путаются лошади. И вот очень хорошо показывает себя на оксере. И вот здесь шлагбаум, очередной момент. О, хорошо, хорошо. На самом деле очень даже волнуешься за каждого из этих спортсменов. Вот и начинается забор. С этим, если честно, я даже не сомневался, что он его пройдет. Но вот здесь вот очередной оксер. А вот после оксера нужно обойти канаву. Тоже очень трудная стадия, которая очень с трудом поддается для этих животных. Ну и мы уже увидим дальше вот здесь прохождение оксера. Вот нужно было ему взять более большой объем расстояния для того, чтобы разогнаться. И мы уже по чуть-чуть слышим аплодисменты и поздравляем его с тем, что он прошел ко второму гиту. И там уже будет соревноваться, кстати, с такими представителями, как Кыргызстан, Узбекистан и Россия. Айрыкча дайыма ушул Өзбекстандын аттары фаворит болуп келет. Эми бул өтө таң калыштуу нерсе эмес. Азыр болсо мына кезектеги өкүл бул Үмүтжан Жаныбекова, Казакстандан келген, ал эми минген аты Улана. Мына ушундай көк ат менен бул жерде Үмүтжан өзүнүн аракетин Баштады. Буга чейинки Нуржон Туякбаев сыяктуу буга дагы ийгилик каалайбыз. Нурсултан, сен айткандай, чындыгында ар бир оюнчу үчүн ушундай биз ага ийгилик каалап, алар менен кошо ушундай кыймыл аракетине көз салып турган учурубуз. Үчүнчү тоскоолдукка келди. Эмнегедир ушул жерден бир топ аттар баш тартып калган учурлар болгон. Катары менен эки тоскоолдук, ал дагы ийгиликтүү жана мына ушул жерде бешинчи, алтынчы, бул жерден негизи маселе жаралбашы керек. Айрыкча жетинчи тоскоолдук гана, ал ушундай түз тоскоолдук эмес, бир аз оң жагына жантайып турат. Эгерде ушундан ийгиликтүү өтсө, мындан ийгиликтүү өтө алды Үмүтжан Жаныбекова. Эми дубал тосмо, мындан бир дагы ат буга чейин эч ким катачылыкка жол берген эмес жана бул Улана дагы мына ошондой ийгиликтүүлүктү улантты, катары менен коюлган тосмодон өтүп. Эң башкысы, ушул канавага келген учурда бир нече мына алыс аралыкты айланып келди, бул убакыттан шашкан жок. И правильно делает. Ооба, эң башкысы таза өтүү керек. Андыктан бул жерде болгону эки, үч тоскоолдук бар, ийгиликтүү экөө калды эле. Бирок бул жерде, албетте, упай алган жагынан, албетте, катачылыкка, тагыраагы айыпка жыгылды. Ошентип кийинки фазага бул Үмүтжан Жаныбекова эми өткөрүлбөйт. Эң акыркы тоскоолдуктун экинчиси болчу. Элементов А и Б, еще четыре за закупку. Бирок бир топ жакшы башкаларга караганда. Ошентсе дагы бул аракетин За превышение контрольного. соңуна чейин чыгарышы керек. Азырынча Үмүтжан Жаныбекова аянтты таштап кете элек. Демек, ошол тоскоолдук калыбына келтирилгенден кийин аны аягына чыгаруу мүмкүнчүлүгү берилди. Ийгиликтүү, дагы ийгиликтүү. Мына жана бирден менен бара жаткан учурда ушундай деңгээлди көрсөтүш керек эле. Эң акыркы тоскоолдук, бирок Штрафных очков, второе не по замерению лошади. айыптарынын саны бир топко жетип калды жана акыркы тоскоолдук дагы ийгиликсиз. Негизинен бул аттар деле өтө көңүлү жумшак болот. Ушундай бир тоскоолдуктан өтө албай калгандан кийин алар кадимкидей ошого көңүл бөлүп, ошону эсинен кетирбей, кийинки соккуларын, кийинки тоскоолдуктардан өтүүдө ушундай катачылыкка жол берип, психологиялык абалы аттардыкы дагы начарлап калат десек болот. Бул мындай ачык эле түз айткан сөз. Мына ошентип болгону азыр мына беш катышуучу калды. Александр Тишков, Лорд Локси. Александр Тишков буга чейин Оби Ван менен чыгып, ийгиликке жете албай калган. Эми Лорд Локси менен кандай көрсөткүчкө ээ болот? Мына калыстар уруксат берди, азыр Кстати, стартка жакындап келе Лорд жаткан Локс учуру. намного сильнее, чем Оби-Ван. Ооба, бул биринчи турда ошондой Лорд Локси бир топ жакшы көрсөткүчкө ээ болгон болчу жана иш жүзүндө мына чындыгында сен айткандай өтө ишенимдүү, бир топ мындан да бийигирээк болсо да өтүп кетчүдөй аралыктан секирди. Эми үчүнчү бөлүктө мына ушул жерде бир топ буйдалып туруп аттар өтүп келет эмнегедир экинчи аралыктан. Эми бул төртүнчү тоскоолдуктан өтүү үчүн кайрадан бир сыйра айланып келиши керек, анткени ат кыска аралыкта төртүнчү тоскоолдуктун биринчи бөлүгүнөн өткөндөн кийин экинчи бөлүгүнө келгенде ага мүмкүнчүлүк ала албай калган. Азамат эч кандай шашпастан кенен бурулуп келгенден кийинки бул тоскоолдуктар эч кандай маселе жаратпашы керек. Эң башкысы, Не, ну, кулаган Лорд жок, Локси бирок это очень удачливая лошадь. Но нет, не здесь. Не здесь. Мына ушул жерден шлагбаумга жеткен учурда оюндан четтетилди. Негизинен экинчи фазага, экинчи гитке өткөндөр өтө аз болду. Ал Ринат Галимов, Шарлиз жана Кайрат Назаров, Куатро Джуниор, Валерия Шипова, Елуна жана Нуржан Туякбаев, Кул Каризма. Ана ушундай аттар гана кийинки бөлүккө өткөн болсо, Ринат Галимов, бул кыргызстандык. Демек, дал ушул аты менен, мына, Дукато деген аты менен байгелүү орунга илинген болчу. Тажрыйбалуу биздин мекендештердин бири, 2008-жылы төрөлгөн, азыркы учурда болгону 8 жаштагы ат. Бул Дукато тагыраагы. Старт башталып жатат. Есть законченный старт. Ринат Галимов, Дукато. Ийгилик каалайбыз мекендешибизди, албетте, алга сүрөп турсак да болот. Мына, биринчи тоскоолдук ишенимдүү. Мына, сен айткандай, Нурсултан, чындыгында мына биринчи оюн кандай башталса, ошондой бүтөт деп. Мына, алгачкысы өтө жакшы башталды. Ушул темп менен, ушул дем менен эми аягына чейин чыгарса деген тилек бар. Бир аз буйдалып туруп, бирок бул аракет азамат эң негизги тоскоолдуктардын бирөөсүн артта калтырды. Азыр эми биз шлагбаумдан бул аттын, Дукатонун аракетин көрөбүз. Бул дагы өтө жакшы. Биринчи жарым бөлүк ийгиликтүү. Дубал тосмо маселе жаратпашы керек жана бул аракет дагы жакшы. Мына, узун кайрылып келүүнү эч кандай ойлонбостон кыска бурулду. Ийгиликтүү бара жатат. Эми эң акыркы үч тоскоолдук. Ушул жерден дагы жаңылган бир нече аттар болгон, бирок бир гана мына ушул Ринат Галимов шашпастан ушул жерден өттү. Азамат, Ринат Галимов, кыргызстандык, Дукато М деген ат менен. Албетте, бул биринчи позиция эмес, мындан эрте финишке келгендер болду. Ошентсе дагы кийинки бөлүккө, кийинки фазага бул оюнчуга жолдомо берилди. Казахстан. Азыр Хения Гаркушкина. Next rider from Kazakhstan, Ксения Горкушкина. Арония минген аты, казакстандык, 2004-жылы төрөлгөн. Мына, польшалык асыл тукум аттардын өкүлү. Мына ушул Арония Гаркушкинанын азырынча мына стартка жакындап келе элек, бирок ага жараткан күүсү өтө жакшы күү менен келе жатат. Ийгиликтүү биринчи аракет, экинчи дагы маселе жараткан жок. Эми мына ушундай аракет менен ийгиликке жетсе, буга чейин болгону мына беш гана, алты ат кийинки фазага өткөрүлгөн. Жана ушул жерден Хения Гаркушкина эми шлагбаумдан өткөндөн кийин анын оюну токтотулушу керек. Эки, төрт айыптык упай жана үч, бул 14. 16 штрафных очков в первом 14 эмес, тайме. 16. Мына ушундай 16 айып упайга жыгылды дагы, бул дагы кийинки бөлүккө өтө алган жок. Азыр эми Валентина Дубалазова. Сейчас за Кыргызстан. Ну вот уже очередная представительница нашей страны, Дубалазова Валентина. Еще раз повторюсь, Кыргызстан. Зовут лошадь Fly Away. В первой стадии она, конечно, показала себя не на самом высоком уровне, но будем надеяться, что здесь она покажет себя на все 100%. И вот старт есть, первая стадия пройдена. Вот очередной барьер тоже обошла спокойно. Вот эта калитка под третьим номером. Вот, часто здесь многие ошибаются из-за того, что сильно разгоняются, но здесь пройдено неплохо. А вот и Чухонец, и сразу же за ним Оксер, все пройдено. Вот здесь вот и вся произошла проблема. Многие допускают здесь ошибки, очень трудный барьер, который очень с трудом обходят многие. Спортсмен, очередной оксер тоже был завален. Я не удивлюсь, если шлагбаум тоже уронит. Нет, не уронила, но тем не менее покинула рубеж спортсменов. И ко второму гиту она не допущена, друзья. Ну и осталась одна представительница, которая будет сейчас выступать в первом гите второй стадии сегодняшних соревнований. Это не представительница, а представитель, прошу прощения, это Карабай Эржан, Казахстан. Нуржан Кулакбаев, а стартует последний участник этого маршрута. Он из Казахстана, это Эржан Карабай. Да, Эржан Карабай. Сингапур. Все, уже просит, чтобы ему дали допуск, предоставили. Ну и напомним, Казахстан. Зовут его лошадь Грин Сингапур, 2007 года рождения. А это значит, что на данный момент этой лошади 9 лет. И сейчас мы уже оценим все с самого начала старта. Ой, как красиво, ой, как красиво он обошел. Вторая стадия, которая поджидает сейчас Ержана, это была калитка. Очередная калитка поджидает, это третье препятствие. Тоже пройдено без проблем, но вот здесь вот тоже начинается проблема. Это чухонец, и сразу же за ней оксер. Ай-яй-яй-яй-яй. Чухонец все-таки обронил Грин Сингапур. Ну и очередная калитка. Я думаю, здесь ошибок не будет. Вот здесь вот оксер. Оксер тоже пройден с проблемами. Ну и шлагбаум, после чего покидает сейчас боевой рубеж Карабай Ержан. Вот эту тройку через несколько минут мы Мына ошентип байгелүү орунга жетишкен биздин мекендештер жана жалпы эле бул жерде биринчи, экинчи орунду алган кошуна өлкөлөрдүн өкүлдөрү бар. А биз айта турган болсок, мына үчүнчү орунду Ринат Галимов, ал минген аты Дукато. Мына ошол менен ал биздин кыргызстандык мекендешибиз. Дукато 2008-жылы төрөлгөн, туулган. Мына ушул ат менен ал үчүнчү орунду алды. Биз куттуктайбыз мекендешибиздин байгелүү орунга ээ болушу менен. Ал эми экинчи орунга келе турган болсок, анда өзбекстандык Гайрат Назаров. Бул минген аты Жуниор Кватро, өзбекстандык, албетте, 2002-жылы туулган, бир топ мындай эң тажрыйбалуу аттардын бири. Дал ушу менен Гайрат Назаров ал экинчи орунга ээ болду. Эң башкы байге, биринчи орун, бул болсо Нуржан Туякбаев. Бул дагы өзбекстандык чабандез. Мунун минген аты Кул Каризма, 2003-жылы төрөлгөн. Бул дагы тажрыйбалуу ат. Мына ушундай кошуна өлкөнүн өкүлдөрү биринчи жана экинчи орунга ээ болушту. Ал эми Россия, Казакстан сыяктуу башка өлкөлөргө караганда биздин мекендешибиз Ринат Галимов жакшы көрсөткүчтөргө ээ болуп, Дукато менен ал үчүнчү орунду алды. Биз жалпы байгелүү орунга ээ болгондорду ийгилиги менен куттуктайбыз. Мына ушундай көрсөткүчтөр.